Угалы балдар, угалы. Ошол жетектеген адам өз анкалагысы өлдү ошол киши өзүңүз билесиз урматтуу мен. Мусур боюнча эми туугандар мындай да мына өзүңүздөр айтыңлар. Мусур союз мезгилинен бери ушул жерде ташталып келатат. Бул менин күнөөм эмес же мурунку кеткен мерлердин күнөөсү эмес туугандар. Союз мезгилинен бери келатат ушул жерде мусур. Мына мен 3 жыл губернатор болдум. Мурунку мэр Айтмамат Тентибаевич мага 2-3 жолу кат жолдоду да. Карасу районунун территориясынан мусур таштаганга жер бергиле деп. Шарк айыл өкмөтүнө, Карасунун бүт тегер Мадыга, анан мен дагы кызыктар болуп зам губернатор Акматжан Маханович кошуп бердим, барып сессияга катышып ушул жер ажыратып бергиле. Десек бир дагы айыл каршы чыкты, мына мен өзүм губернатор элем. Акыры Нокатты мына Нокат жактан издедик. Ал жерге да кең кайсы бир айыл өкмөткө бардык, ал жерде депутаттар көрдү. Эми ич ким уюнасын мусур кылгысы келбейт экен да. Анан Пешенеке мен өзүм бияка өтүп калдым мэрияга. Баягы проектини азыр каралган эме Эбер банк аркылуу ушул проект ишке кетип атат да. Мына ошонун ичинен биринчи этабы мына мусорный ящиктер келди, жаңылар көрдүңө. Экинчи этабы техника деп атабыз, мына жакын арада техника. Үчүнчү этабы анан ошол мусорный полигон да. Полигон. Азыр анан ошол нар жагына былтыр келип мен жаңы эме алганда мына Жапалактын депутаттарын топтодум. Мына Асылбек Аманович өзүңөрдү ушул Жапалактын жигит. Айттым мен мындай реальный кадамга барайлы. Варианты болсо бир жерге мусур таштай турган, таштап бере турган жер болсо ошол жер чечип берели. Жокпу ушул маселени чечейли дагы мына күйүп аткан сиз айткан мусурду жакшына тартипке келтирип проектти жазып ошол акча мына проект негизинде акча ашат, 300 миң 400 миң евро ачат. Ошону полный мурунку жерди тегиздеп рекультивация жасап анан ошол жерди бир бакка айландырайлы. Кийинки нар жагынан бир жер бар, ошол жерден көрдүк 30 канча гектар жер. Ошол жерде азыркындай жаңы заманбап мусорный полигонун кылайлы дагы ал жердин астына пленкалар коюлат, мусорду сортировочный завод болот, баягы эме завод түшөт ошо экинчи этабында. Ошолордун баарын карап туруп талапка жооп бере турган. Эгер азыр сиз айтып аткан нерсе 5-6 жылдан бери айтылып атат. Качан бүтөт ушу? Азыр токтоп турум. Мен бүгүн бүтөт, эртең бүтөт деп айта албайм да. Ошону азыр себеп проект бул мына былтыр көрдүңөр пандемия болуп калып мына азыр техникаларда экинчи этап бар токтоп турду. Ар бир долбоордун өзү аткарылуу мөөнөтү бар. Мөөнөтү бар эле, мына азыр бизге кат берди алар ушу пандемияга байланыштуу ушул мөөнөтсүз баягы эме проект жылды деп. Бул Мурзакматтын маалында ушул маселе көтөрүлгөн. Вот ошону айтып атам, ошон үчүн ошо сүйлөйм. Анан эми айтып атпаймын, буну мына мен дагы азыр ачык айтайын. Азыр мынадан дагы көп адам топтолуп бирөө келип мыселе мен бүгүн эртең полигон чечип берем деп айта албайм туугандар. Чындыкты айтыш керек. Башың алса дагы чындыкты айтыш керек. Бунун мына бир эле варианты бар, ошо заманбап баягында полигон жасашыбыз керек да. Элге зыяндуулугу тийбей турган. Ошон үчүн проект жазылган. Мына бир проекттин эки этабы бүтүп калды. Эми биринчи этабы бүттү, баягы мусорный ящиктер келди. Калгандары токтоп турат былтыркы пандемияга байланыштуу. Ошондо жаңы завод курула турган жер аныкталдыбы? Кайсы жер? Мен мынау свалка боюнча кичине айтып берейин. Ооба. Буга чейин мусорный свалка бул. Просто свалка. Азыр биз мусорный полигон курабыз. Бул боюнча туура айттыңыз, эмнеге кылынбай атат? 1.5 жыл, 2 жылга жакын артта калдык проекттен. Бунун биринчи себеби биз жер таппадык, жер издедик. 1 жылга жакын 10 ай жер издедик. Вообще жер таппай акырында ушул өзүбүздүн мусорный полигон 50 гектар экен, ошону 20 гектарында курабыз деп жыйынтыкка келдик. Экинчиден пандемия артка тартты. Себеби билесиздер, пандемия болуп бул ЭБР мемеси Европада турат. Ошо менен байланышканы, консультанттарды жөнөткөнү мүмкүнчүлүк болбой 1 жыл дагы артка кеттик. Ошо менен 2 жыл калды. Бирок мүмкүндө азыр консультанттар келип жерди изучение кылып атат. Жакын арада кудай буюрса 1-2 айдын ичинде тендер объявить этебиз мусорный полигонго. Мусорный полигон азыркыдай болбойт, чукулат жер. Жок, жылдырыла берсин бизге. Башка жер жок. Мына мен дагы ушул жерде жашайм акам. Бизне Жапалак мусур кана эмес. Мен дагы ушул жерде жашайм. Жок да. Эгер айтты. Капкыла ошол сүйлөсүн облус менен башка мен. Мусорный полигон курбасаңар, анда акча жок, кетет эле. Ушул свалка менен жашай берейлиби? Адам ден соолугу үчүн жашайт. Жок, түшүнүп атам. Мен түшүндүрүп берейин. Мен Бишкектен берчи мен
6 ayal kişi yençekin aldırdı. O yençekte süt emeği yok vardı. Ben ona 200 metre ıldı işte. Tamam, sen emeği bulanda bir cak taraf buluyor. Ben bir cak taraf buluyor. Başınızın katalizatörü var mı yok mu? Başınızın katalizatörü var mı yok mu? Nenin? Sizin maşınınızın katalizatörü var mı? Ben maşınam yok. Ben başka maşına binmiyorum. Ben çündürüp en hazır canlı musurunu svalkanı. Almayın çeşil bey, eşek mi sorsam çeşil bey? Değil mi? Bir sıra bir sıra olsun diye. Ne mert getirdin bakayım ben kurular. Cidden bay, tütel bay. Bir sıra sizde. Uzak da bir sıra.